Жалал Ата ууласынан Базоогун несинен келдик. Ушу кызым Батма 2003 жылы туулгандан кийин эле түгөй асан басып, бул баспай калганда биз больницалап эмнеге баспайт деп Жумабеков бардык. Жумабеков деди, кичине лечение кылгыла, биз өзүм убак саат келгенде жасайм операция деди. Эки жамбаш чыгып кеткенин ачык эле айтты. Анан жасайт экен деп ошону лечение кылып эле келдик. Ушумалга чейин бук жасабады Жумабеков бизди. Жасабады да. Неге? Убак сааты келе элек, сөөгүн өсүмү токтой элек деп. Анан сөөгүн өсүмү токтой элек деп анан биз күттүк, ушумага чейин жасабады да. Кылбаганыбыз калбады, больницалап күнүбүз өтөт ошол ушинтип эле күндө тынбай больница лечение кылабыз. Лечение кылбасак буттарым какшап ыйлайт. Бул лечениясын албаса. Анан кийин мындан бөлөк 3 балам бар, менин жолдошум жөн эле рабочий иштейт. Анан биздин неме жок, шартыбыз жок болуп атат. Чет жакка чыгайлык десек, чет жак менен сүйлөсөк жакшы болот, жыйынтык болот деп айтып атат. Эми биздин чамабыз келбей атат да. Көп сумма, биздин сомго 2,5 миллион сом деп атат да. Кайсы жактан? Түркиядан. Биринчи 2 жамбаш жасалат экен, биринчи жамбаш, анан экинчи жамбаш, анан бел жасалат да. Бул алиги жамбаш чыгып кеткенден кийин ийилип басып, анан белге ham күч келип, белем ийилип кеткен экен да. Ошо менен 3 этап жасалат деди. Экөөбүз тынбай больницалайбыз ушинтип. Анан тең туштан көрсөм ыйлайм, ушу менин кызым басса экен деп окшоп. Жумабековго андан кийин да кайрылдыңыздарбы азыр? 2019 эмес. Быйыл жазында өзү чалды. Без неме келгиле Батма деп чалды. Анан макул дедим мен. Анан акчасы канча болот ачык эле айткыла десем, бесплатный жасайбыз деди. Анан бесплатный жасайбыз дедилер. Макул деп анан бир неме жөнөттү WhatsApp'тан, ушу анализден полный өтүп келгиле деп. Биз өтүп анализди, анан кийин барсак жасабай койду да. Мен кайта наоборот минтти да түшүнүк кат жазгызып алды. Мен азыр жасатканга убактыбыз жок, өзүм убакыт таап келем деп жаз десе, мен түшүнүк кат ошентип жазып койдум да, өзүбүзгө минус кылып алдым да. Андан кийин кайра барып көрдүңүз? Жок, быйыл 5 ай, жазда да 5 ай болуп калды. Ушу менен эле ушинтип сыныкчы калбады, сыныкчыларга эми салып калабы, себеп болуп калабы деген ой болот да, үмүт. Изденебиз да, себеп болуп калабы деп. Сыныкчыларга барып канча деген неме кылдык, больницалап канча неме болуп атабыз. Бирден жыйынтык чыкпаганга ошо чет жакка чыгайлык деп үмүтүбүз ошол жакта калды да биздин. Кайрымдуулук фонддоруна бир жактара кайрылып көрдүңүздөрбү? Ушул жардам сурап, балким бийлик, облустук бийлик өкүлүнө өзүңүздөрдүн аймагыңыздарда. Аларга жазып койдук. Аймакка богун немеге Саны Жапаровка жазып келдик. 16-июнь күнү жазып келдик. Не дегенде ал жак Түркиядан 16-июнь күнү неме келди. Доктурлар бияка Кипишкекке келди, ошондо келгиле деди да. Ошондо ушу кыздым жетелеп барып ак үйдүн алдында өз колу менен жазып, ушу кыздымды жетелеп ошол жерде кечке отурдук күтүп. Чоң чыгып биздин үнүбүздү угабы экен десек, жок укпады эч ким. Бирок алардан июнда жаздык, 16-июнда бирок ушумалга чейин жооп келбеди бизге. Өзүбүздүн аймактарга жазып койдук, болот деп айтылып атат, бирок биздин сандан жооп келе элек да бизге. Ушу кызым басып калса дейм, ушу өзүнүн тең туштарына окшоп басып, ойноп күлүп келсе дейм, 19 жылда ушинтип баспай экөөбүз больницалап келебиз. Мектепке окуду өзү? Мектепте окуду, неме мугалимдер өзү келип окутушту. Университетке окуйун деген оюңуз барбы сиздин? Бар. Программист болсом дейм. Мен кызым бар жардам берип койсоңчу. Мен ушул
Sözün düşünüp. Çok olmuş. Elbette. Follow şu omurtkalar kışaya çıkın boyunca ziyan tetkenanı ziyan. Ыйлабаңыз, siz күчтүүсүз, siz буйруса элден жардам сурайбыз, биргеликте каражат чогултабыз, Түркияга барасыз, буйруса жакшы болобуз. Kırkız elim kıyınçılıkla bir çıtayan emez. Kırkız elim işenim şu adam. Kırkız elim açardım ben koyardım. Çardım ben işte oynayıp. Şu an kırkız elim ben ümmet kılıp çıktım. Açardım ben koyardım. Benim sili. Bazıları kızları arpadı o zeyre oysa baskın gelen. 19 yıldan beri şimdi bayını salak burnum etti. 2 yıldan beri burnum şip gitti. Aparım ağzımdır, kafa ağzım kapattı. Kanserime baram boğun. Şimdi testten liçeğini aldırmasam boğun. Ağır altaysan liçeğini aldırmamıştım. Zindik boğun. Şu Türkiye'de kaçaklıkla özledim şu kaparsam deyim. Ümittim baş alacaklar bulacaklar. Çiğdik boğadı. Kırkız elimi birbirine çizden elimiz şu vakıcın. Bunlarla taşta et. Kırkız elimi güç kuvat tapkan nemelerine beri kapayıp verdin. Hiçbir insan balları oruvasın. Ben bunu hiç kimle kalamam gibi. Şimdi çocuklar benim adam asap görüp nime kılıp geldim. Barbağın çel kuvatı. Şuna bir bıçağı asap olganda üçüncülük babay dilemedim. Sadece yaparken çocuklar mağayam. Uçaktan beri koymuşlar. Sizlerden uçaktanlardan muhtaçımın. Sunmaz. 2,5 milyon. 2,5 30.000 dolar. Dışarıdan yapılma. Biz de çokluğundan kırıldı elimde taştı. Kayrılıp yatam. Burada Mekke'nde işte çiçekle işte bir günde birbirine taştagan emez. Taşta etminden inan. Kuda kalasa tınçaman çiçekle жүрgünler tınçaman. Vallahi çakasının aldına geliyorsun. Hiçbirin bende uğurladın. Mağayam çardan berip koymuşlar. Benim eli göğüşe basıp benim student bol okusam deyim kuda kalasa жақсы боласam şunday insanlarga жардам berip şunday insanlar 4 duvalın arasında bu ben bilem bunday yani apamın жардамсыз эч жака чыга албайм. Балдак менен жүрөм. Путума тийбейт. Мындай болуп ишип кетти. 2 жыл болду ишип кеткенине. Колум ишкерип кетип атат. Зыяны тие деген. Тез арада чыкпасаң болбойт. Ишкерип кетип путуңа ишип кетип атат. Шуңа тез арада Avuzu içi kanca avuzu içi çıksa жақсы болады атышат. Ошоңа кыргыз элимге ден жардам сурайм. Кыргыз элим борукер, бордош бирсаңдар, мен силердин жардамыңарга муктажмын. Жардам берип коюңуздарчы суранам силерден. Жардамыңыздарга аябаңыздар. Жумабековго андан кийин такыр байланышып көрбөдүңүздөрбү? Ал Ошо 5 ай болду. Ошо ойдон байланышып айтышты. Кичине ызычы токтосун, биз өзүбүз чалабыз деди. Эмне болгон ызычуу? Бил Жумабековдун неме болдугу ошо ызычууда болгон маалы болчу да. Кичине ызычы токтосун, анан кийин биз өзүбүз чалабыз сизге деди. Анан бул суммасы деди бесплатный болбойт деди. А бизге чалганда бесплатный болот деп чалган. Счетто да 19 жылдан бери счетто ал жакта. Бул бесплатный болбойт деди. Суммасы канча десек 500ге чейин болуп калат деди. Ага деле макул болот, аз биз жасатсак жакшы болуп калса деген үмүттө. Былтыр жасаттык мына путун, сол путун. Жумабековго. Жок, башка адамга жасаттык. Ал ачык эле айтты.
сөөгү катып калды да кыз чоңоюп калган экен, чет жакка чыккыла деп ачык эле айтты. Анан биз ага четке чыкканга акчабыз жок деп бирде 300 000 менен жасаттык, бул жыйынтык чыкпай калды да. Анан ошого эми чет жакка чыксакпы деген үмүт болуп калды да бизде ошо. Ол жагым ишип мындай түнү какшатып оорутат да. Оорусканда чындап айтканда түнүмө уктабайм, лукулдатып кээ берсе ыйлайм, оорусуна чыдабай. Мына апамам неме кылат, түнүмө уктабай калап чыгат. Ушундай азаптан кутулсам эле кыргыз эли мага жардам берет деп үмүт кылам. Ушу бутумдун ооруганын калтырып неме кылсам деп. Жашында эле гипс деп койсо эле бүтмөк экен да, мунуку эң оңой эле болчу экен да. Эми ошол маалда операция деле жасабайт экен, бычак деле жебейт экен, гипс эле койсо бүтмөк экен да. Бирок ал Жумабеков андай кылбай бизди. Убак саат келсин, сөөгүн өсүмү токтосун депчи, мындай ушу жашка келип калды да. Ошондо жаш кезинде эле кайрылып жатасыздар, канча жашта? 2007-жылдан баштап, өзү 2003. 4 жашында кайрылып баштагансыздар. Ооба, неме түгөй баскандан кийин бул эмне баспайт да, анан биз неме болуп чыкканын ошо Жумабековду угуп, ошол жака көрсөттүк Жумабековго. Ошондо эле жасап койсо ушунчалык белиям илбек эмес экен да, белиям илип кетти да, ошо мынтип кыйналып басканга күч келип кетет экен да. Ошо Жумабековдун күнөөсү болуп атат да, ошол жерде биз ушунча азап чеккен. Ошо өкмөткө айтам, ошо окшогон немелерди, бизге окшогон кыйналгандарды эске алып койгула, ошо окшогон чоң болуп иштегендерди, бизге окшогон акча талап кылгандарды көзөмөлдөп койсо дейм, ушу Ташиевди, Садыр Жапаровду көзөмөлдөп биздин ушу биз мына 19 жылдан ушу Жумабековдун айынан ушунча азап чегип келдик да биз. Ошондо эле жасап койсо мен кызым ушунча кыйналмаган эмес экен дейм. Ошондерди канча дээрлик 14-15 жылдан бери жасайм, ана жасайм, мына жасайм деп алып келатат да. Алып келатат, ооба. Ошо 2007-жылдан бери ана жасайм, мына жасайм, убакыт келе элек, сөөк токтой элек деп. Анан кийин бизде Алтынбек Айбек деген бар, депутат. Алтынбеков депутат деген неме бар бизде. Ошо өзү сүйлөшүп Жумабеков менен бизди алып барды, жасатайын, канча акча кетсе да жасайм деди. Бирок ошо Алтынбеков Айбек сүйлөшкөн кезде неме кылбай койду да, жасабай койду да бизди. Же болбосо башка жака баргыла, мен жасабайм десе сиздер эртерээк аракет кылмаксыздар да туурабы? Жашында кыймылдамак, жашында сөөгү кателегинде кыймылдамакпыз, чет жака чыккыла десе чет жака чыкмакпыз ошондо эле. Анан ал айткан эмес, убакыт келгенде мен өзүм жасайм, сөөгү өсүмү токтосун деп эле ошол сөздү. 18 жаш деп туруп. 18 жаш деди, бирок 18 жашында деле жасабады да ошентип. Мен бул эда сүйлөп койдум. Мен чоң эс болом. Бул бардык айланып тегереп келди, ошо Жумабековдун касапаты. Ошол эле киши же болот же болбойт деп койсо, ушундай болмок эмес. Мына кечели 6 март күнү барып келишти. 6 март күнү барды, 7 күнү кайра келишти. Ошондон кийин жигиттер токтоп тургула деп. Мындай өзүңдөр ойлоп көр. Эч качан сөөк чоңойгондо катат балам. Катат. Жашында кылып койсо ушу бүтүп калат эле. Мына эми айланып тегерентип ушуну Жумабековдун жамандыгы болуп атат. Эми ушуларга кичине жардам колун чозуп балам. Бизден эч жардам жок, биздин өкмөттө деле жардам жок. Эми силер бел тутуп турабыз, айнап кетейин сада болот. Эми сени суранып кетебиз жаным балам, ушуга кичине жардам бер. Ушу 19 жылдан бери келин ушу кызы менен алышып келатат. Балам болсо ушу кичине айыл иш кылат, айыл ишин билесин. 3 баласы бар, чөчөдөй болгон. Ушундай балам айнан, эми сенден көп жардам күтөбүз балам. Ушу Жумабековдун эле жамандыгынан ушундай болуп атат. Ушу киши эле же болот же болбойт деп койгондо, эч мындай кызым бечарам кыйналбайт эле, балдарым кыйналбайт эле. Ушу сенден үмүтүбүз катта балам. Рахмат. Кайрылып алып коюңуздар эми кыргыз элине. Кыргыз элим, мен силердин жардамыңарга муктажмын. Кыргыз элим бири-бирине кыйынчылыкта таштаган эмес. Кыргыз элим мынайынан таштабайт. Мен кыргыз элимге ишенип чыгып атам. Кыргыз элим мага жардам берет, жардам колун сунат. Мен кыргыз элимден ишенем.
Нечесин чечек алып чыгып жакшы кылып келди. Ушундай ушуңардан жазбагыла кыргыз элим. Бордош бир сондар чечекте иштеп жүргөндө ден соолугуңа чын аман эсен бала чакаңардын алдыңарга келип ойноп күлүп жайлап келип алгыла. Мен силердин мага жардам бериңер. Мен өмүр бою дуада болом. Кудай кааласа ушу эң биринчи максатым жакшы болуп келиш. Жакшы болуп келип алсам мен ушинтип элге жардам берем. Мен сиңдим китапканадан китап берет, аны окуп отурам. Ошол китапканага өзүм барып окусам дейт. Кыргыз элим эч бир инсанды таштап койгон эмес. Şu vaqa çeyin görübenim taşlap koyganım. Taşlayıp men Kırgız elimge işenip çıkadam. Kırgız elim bana jardam berip koygansarçı. 2.700.000 al akçаны табыш кыймылдап, каражат бизде жоктугунан Кыргыз элимге жардам сурап атам. Эми тынчтап койбогон канча деген инсанды алып чыгып жакшы кылып келишти, пул топтоп. Ушун биздин эл ушунчалык биз элге ишенип чыгып атабыз. Эл чыдап койгон эмес. Мындай ишин башына иш түшкөн адамдар эч качан чыдап койгон эмес да. Ошо элден күтөбүз биз дагы. Ушу кызым жакшы болуп келет. Ушу элден үмүт кылабыз.